Кийинки сөз Атажанов Рысбек Исламович берилет. Рахмат Нурбек Өмүрбекович. Урматтуу Талайбек Көмүкевич. Баткен облусунда канча көмүр кампа бар? Баткен облусунда былтыркы иштеген көмүр кампанын баары тең эле иштейт. Бүгүнкү күндө так, Сүлүктү, Лейлек районунда, Баткен районунда, Кызылкыя, Кадамжай райондорунда былтыр иштеген көмүр көмөлөр базалар, ошолор эле иштейт. Баалары Сүлүктүдө 6000 сомду койдук. Лейлекте 7000 сом, Баткен районунда 7000, Сүлүктүнскү угулду 8000, местный угулду 7000ден койдук. Кызылкыяда местный угул 8000, Сүлүктүнүкү 9000, Кадамжайда местный угул 8000, көмүр 9000ден. Баткен облусу көмүркенге бай облустарга кирет да, бир мен билгенден 50-60га жакын угул эмес тараждене бар. Эмне себептен кымбат баасы? Кызылкыяда 8 сом. Бүтүр өзүңүз билесиз, 6000ден ашырган эмес, бул буяк антимонопольный коюп берген баа, бул рыночный бааны коюп берип атат. Бирок былтыр биз Баткен облусунда, именно Баткен облусунда 6000 сомдон ашырган эмеспиз. Быйыл деле ошондой баага чыгарабыз. Азыр өзүңүз билесиз, Урмизан башталып калды. Азыр Загара, Урмизан, Загара, анан жанагы Беш Буркандан эме Беш Буркан башталып калса, Кудай буйруса. Жок, качан ачылат ошол көмүр кендер? Азыркы күнгө чейин ачылбай жатат. Жок, азыр уже казып атышат уже. Казып атышат. 6000ден ашырбайбыз деген пландарыбыз бар, былтыркы жылда эле. Кыргыз көмүрдө сери эки кардинал бар дейт. Булар кыргыз көмүрүнүн жетекчисинин орун басары Мамашев Сүйүн Асылбекович жана Ош филиалынын директору Жолдошов Мухтар дейт. Сүлүктү шаарында 30дан ашык месторождение бар экен. Бул экөөбү коррупцион схеманы түзүп, болгону бир 7 эле фирма Өзбекстанга экспорт кылат экен. Булар тоннасынан 40 центтен доля алышат экен. Мен Талайбек Көмүкевич, мен по факту сүйлөйм. Бул Мамашев Сүйүнгө окшоп жалган маалымат берип арызданбайм. Бул экөө боюнча тез аранын ичинде чара көрүш керек. Если чара көрбөсөңүз, сиздин аброюңузга шек келет. Болбосо биз депутаттык комиссия түзүп, биз өзүбүз текшеребиз. Укук коргоо органдары менен биргеликте. Бүгүнкү күндө бир да компания Өзбекстанга машина менен чыгарганга мүмкүнчүлүгү жок. Бизде эме бар, указ бар, только кыргыз көмүр чыгара алат. Жок, ошол кыргыз көмүрдө кайсы компания кирсе, ошол компаниялар менен коррупциялык схемалар түзүп алган. Мен по факту менен сүйлөйм. Талайбек Көмүкевич, сиз өзүңүз ошону көзөмөлгө алдыңыз, сөзсүз түрдө. Исламович, сиз мага информация берип койсоңуз? Берем мен информация. Болбосо биз депутаттык комиссия түзүп өзүбүз текшеребиз.